ойлогом бүркүттүм деп бирок азыр бир эле көзүм менен көрөм. Бир айдан кийин көзүмө ак болуп калганда карайдымчы. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Биздин фонд дагы болсо өз ишин улантууда. Азыркы маалда биз Пүчө шаарындагы Динара карындашыбызга жардам колун сунуу үчүн келип отурабыз. Динара карындашыбыз 14 жашында ошол өзүнүн кичинекей бөбөгүн инисине ойнотуп жатып, иниси бөбөгү ошол карындашыбыздын көзүнө байкабастан ошол чыбык киргизип алган. Убакыт өтүп карындашыбыздын азыр бир жак көзү толугу менен көрбөй калды. Врачтардын айтуусу боюнча эгерде эртерээк дарылабаса, карындашыбыздын экинчи көзүнө дагы өтүп кетиши мүмкүн экен. Келиңиздер, карындашыбыздын жакын келечеги үчүн азыр баарыбыз биргеликте аракет кылып, ошол жок дегенде ошол бир жак көзүн сактап калууга баарыбыз аракет кылалы. Мен 15 жашта болчумун. Ошол ичинде немен мындай эле ойноп жатканда ошол узун чыбык айланып атканда көзүмө кирип кеткен да. Ошонун көзүм үйгө киргенде кызарып аябай. Бирок анда билиң эмес, анан мындай эле кирип кетти деп эми мындай байкаган эмеспиз. Анан бир айдан кийин көзүмө ак болуп калганда карайдымчы. Ак басып калган. Анан ошон анда эмеси больницага бардык. Барганда ошо катаракта деди да. Эми объективный деди да. Эми ошо чыбык кирген үчүн ошондой катаракта болуп, анан вообще ошол бир көзүмдү жаап көрбөйм десем мындай ак бойдон болгон. Анан больницага барганда операция деген операция кылдырганбыз. Эми постепенно көрөт деген да, линза салган бир көзүмө. Бирок мен алардын айтуусу боюнча ойлогом бүркүттүм деп, бирок азыр бир эле көзүм менен көрөм, өзүм деле көнүп калдым агачы. Динара карындашыбыз ошол кичинекесинде атасы кайтыш болуп калган. Өзүнүн 4 бир тууганы бар. Ошол кичинекей болгон азыр өзүңүздөр көрүп тургандай ушул квартирада күн өткөзүп келишүүдө. Дагы ушул карындашыбыздын бир туугандары менен, өзүнүн апасы менен, апасы ошол сыртка чыгып иштейин десе, же болбосо уборка кылып, бирөөлөрдүн үйүн уборка кылып иштешет экен. Бирок ошол менен дагы карындашыбыздын көзүн дарылатууга, тагыраагы айтканда операция кылдырыш үчүн ал нерсе жетпейт экен. Апасынын айтушу боюнча ошол иштеген акчасы өзүлөрүнүн ошол кийими жана ошол булардын тамак ашына жана кичинекей инибиздин ошол дары-дармеги менен андан ашпай жатат. Келиңиздер, карындашыбыздын жүрөгүнө жылуулук, жүзүнө жылмайып токтогонго баарыбыз биргеликте аракет кылалы.